Мен врач терапевт, врач Абдылдаева Майрам Турсуналиевна. Мен 96-жылдан бери ушу национальный госпиталдын терапия отделениясинде иштейм. Бизге июнь айында, ошол суббота болчу точно, мен бир мероприятияда болчумун, өзүбүздүн семейный. Кечинде заведующий звонить этти, что биздин отделение жабылып атат, ковидке ачылат деп. Биздин корпус биринчи ачылды. Биринчи келгенде эле биз, анткени отделениеде больнойлор бар болчу, аларды бошотуу керек болду. Түнү менен саат 12-1ге чейин биз ушу больнойлорду, чыкчуларын чыгардык, которчуларын по тяжести состояния котордук. Ошон үчүн баягы биз бошотуп, эртеси күнү эле саат 8де уже баарыбыз келесиңер, уже ачылды дегенден баштап, 8ден баштап уже больнойлор келе баштады дагы. Ошондо точно помню, кардиология отделение, бияк жакта кардио отделениябыз ачылганда биринчи врач алып кирип, саат бир 12ге чейин ал киши прием жасады, 12ден 6га чейин мен прием жасадым. Вот за бир күндө 30 койкалык отделение толду. Эртеси күнү уже үстүндөгү мурунку урологиянын немеси, отделениясы ачылды. Эртеси күнү кайра урологияга мен биринчилерден болуп, кайра эртеси күнкү отделениянын кайра первичный приемду, башка врачтар жок, 6 сааттын ичинде мен 26 больной принимать эттим, потому что уже массово түшө баштады. Скорый сразу отделение алып келип атты. Бир отурганда, мен муну аябай көбүртүп жабыртып аткан жерим жок, маңдайыңда үч скорыйдын эмеси, службасы келет, үч больнойду алып келет. Үчөөнү диванга отургузасыз, баарын прием жасайбыз. Ошолордун баарын көрүп, медсестраларыбыз бар, экиден, үчтөн санитаркаларыбыз бар, ошолорго назначение кылып туруп эле киргизип, ошол жерден лечение башталып атты. Просто кыйынчылык в том плане, лекарстволор болду, но кислород бир аз жетишпес болду. Биз кирип атып, мындай эме, мындай коркунучтуу эле абалда болдук, анткени уже статистикалар боюнча смертностьтер повсеместно эле болуп баштабадыбы. Больнойлорду көрүп баштаганда уже ал жөнүндө ойлонбой да каласың. Бир караганда 30 больнойду с одним махом. Биздики даже урологияда өтө көп болуп кеткенге байланыштуу ар жагында да бир комнатасы бар болчу, ашага киргизгенде 40тан больной болуп кетти да. Бир врач 40 больнойдун баарын карап чыгыш — это кыйын. Еще улам бирөөсү түшүп, ал это кыйын, анткени бүт баары, можно сказать, мындай тяжелый состоянияда. Мен келгенде эң биринчи кирген күндөгү бир больной, фамилиясын эсимде жок, унчукпай келди, тяжелый. Анан унчуккан жок, эч кандай жалоб да айтпайт, жакшынакай эле карап жатып эле, ошол бир суткадан кийин өтүп кетти ошол иш. Анан ошондо мен вывод жасадым: значит, тяжелыйлар вот даже өзүнүн жалобун предъявлять эткенге алдар келбей калат экен ковидде. Мен июньдун ошо биз 20сында, 21ине киргенбиз, азыр эми эмете албайм. Июльдун 2 жумадан кийин июльда чыгып калып атпайбызбы. Ошондо мен үйгө ал убакта эме кылгыбыз келген жок. Тияктан чыккандан кийин дагы, больница, тиги отделение тияк бизди карап чыгаргандан кийин, июль, августтун 5инде келдим үйгө. Анан 5инде келдик, андан кийин кайра эле августтун канчасынан аягына чейин бизге убакыт берди өзүбүзгө восстановиться эткенге. Анан кайра эле сентябрдан баштап кайра красный зонага кире баштадык, анткени биздин больница 2 жыл красный зона менен иштеди. Ковид учурунда ошо эки балам үйдө өздөрүнүн жанында өздөрү бакты. Үйдө ошондо балам да ооруп калды ковид мененчи, улуу балам ооруп калды, кичүү балам карады ошону. Мен биякта красный зонада болдум. Анан азыр айтып атпайбызбы, ыйлагыбыз келет депчи. Кээ бирлер азыр түшүнө албайт, даже ишенишпейт, что ковид болгонунчу, а на самом деле болгон да муну.